Бийикте булуттар калкып койдор көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал, шашылма, кереметтүү жолго чакырган. Тартындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Салам, достор, иштериңер кандай? Мен болсо абдан чарчап, анан уйкум келип атат. Кайрадан сандардын сыйкырдуу өлкөсүнө барсам деп атам. Кызык, бүгүн мени ал жакта кандай окуялар күтүп турду экен? Мынакей, кызык, канча таттуу нерселер жана оюнчуктар! Оо, кандай таттуу токоч! Ай! Сүйлөй алган токоч экен. Эч кандай токоч эмесмин. Мен алты санымын. Алты саны? А мен сени жейин дегем. Эмнеге? Эми мен билген эмесмин да. Кечирип койчу. Чынында билишиң керек болчу. Эми мейли, анда эстеп кал. Мына, китепте мен момундай жазылам. А чынында болсо мен мына момундаймын. Алты. Ооба, эми мен эч унутпайм. Карачы мампасыларды. Толтура экен. Жере, чыркадык. Ой, Актан да бул жакта экен. Салам. Салам, кыздар. А сен бул жакта эмне кылып жүрөсүң? Мен жаңы эле алты саны менен тааныштым. Мынакей ал. Салам, мен алтымын. Ачылып турган кулпуга окшош экен. Мен сен жөнүндө ыр да билем. Алты саны окшоп кетет кулпуга, үстү илмек, асты болсо айлана. Чын эле, карасаңар. Анан дагы ал таттуу токочко окшоп кетет экен. Мен аны аз жерден жебей жаздадым. Ооба, сага алтыны жештин кереги деле жок. Карачы, бул жакта толтура мампасылар, анан оюнчуктар бар экен. Толтура экен. Алар кимдики? Меники. Өзүмдүн алты досума белек даярдайын деп чечтим. Белектерби? Кандай сонун! Бирок мен эч даярдай албай жатам. Эмнеге? Мен бул оюнчуктарды эч кимиси таарынбагандай кылып, баарына кантип бөлүштү билбей атам. Мынакей сага башка турма. А мен билем, баарына тең бөлүш керек. Тең бөлгөн кандай? Тең деген бул баарына бирдей. Мисалы, сага момпосуй, мага момпосуй. Бирок менин алты досум бар да. Демек, баарына бирден момпосуй бөлүш керек. Анда бизге алты момпосуй керек. Эң жакшы ойлоп таптыңар. Келгиле, момпосуйларды санайлы. Алтыга чейин ким санаганды билет? Мен билбейм. А мен болсо бешке чейин эле санай алам. 1, 2, 3, 4, 5. Алтыга чейин санаган оңой эле. Аягына дагы бир санды кошуп коюш керек. 6. Карагыла. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оо, оңой экен. Анда келгиле, эртерээк санайлы. Келгиле. Мен баштайм. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мына алты мампосуй. Эми мен. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Алты мампосуй. Анан бизде белектер үчүн алты баштык бар. Аларды санайсыңарбы? Санайбыз. Достор, а силерчи? Санагыңар келип атабы? Анда биз менен чогуу санагыла. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Алты баштык, алты момпосуй. Эми ар бир баштыкка бирден момпосуй салабыз. Анан дагы бир жолу санап чыгабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Көздөр кичинекей эле болуп калды го. Келгиле, баштыктарга алмалардан дагы салабыз. Жакшы акыл айттың. Бизге 6 алма керек. Эми мен биринчи санайм. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мына 6 алма. Дагы оюнчуктарды салыш керек. Чын эле, бул жакта оюнчуктар көп. Санагыла. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 оюнчук. Азаматсыңар, белектер эң сонун болуп атат. Анан биз 6га чейин сонун санаганды үйрөндүк. А мен көңүлдүү ырда ойлоп таптым. Угасыңарбы? Албетте уккубуз келет. Анда уккула. 6 белек даярдайбыз, 6 мыкты досторго. Моңкосойду биз салабыз, бейрөн эмес алтоно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Андан кийин салабыз алманы. Баштыктарга бирдей эмес 6ны. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оюнчукту салабыз баштыкка. Досторубуз кубансын ашыкча. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кана чогуу саначы. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чын эле көңүлдүү ыр экен. Анан дагы биздин белектер да сонун болду. Балдар, силерге чоң рахмат. Силер мага жакшы жардам бердиңер. Эч нерсе эмес, бизге да абдан кызыктуу болду. 6 саны сага да рахмат. Эми биз 6га чейин санаганды билебиз. Достор, силер дагы 6га чейин санаганды үйрөндүңөрбү? Эң жакшы. Анда бул белектерди санап көргүлөчү. Коркпогула, силердин колуңардан бул нерсе сөзсүз келет. Азаматсыңар. Келгиле, эми дагы бир жолу баарыбыз чогуу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мынакей, менин досторум да келип калды. Мына биз да келип калдык. Баарыңарга салам. Салам, сандар. Мен силерди көргөнүмө абдан кубанып атам. Биз дагы силерге белек даярдап койдук. Белек? Кандай сонун! Тезинен аларды таратуу керек. Белек берген кандай жакшы. Достор, силер да бизге жардам бересиңерби? Эң сонун бирге биринчи белек. 2ге экинчи белек. 3кө болсо үчүнчү белекти. 4кө төртүнчүсүн. 5 санына бешинчи белекти. 6 белекти кимге беребиз? 6 белекти биз 6 санына беребиз. 6 сан, 6 белек. Балдар, силерге чоң рахмат. Мага да белек тийди. Рахмат. Карасаңар, бул жерде дагы көп таттуу нерселер артып калды. Мен бул апельсинди жегим келип атат. Ал сүйлөбөсө керек. Мына дайыма ушундай эң кызыктуу жерине келгенде эле ойгонуп кетем. Кутманды таңың менен актан. Эмне көңүлүң суз? Апельсин абдан таттуу болсо керек. Анткени менен белек берген абдан жакты. Бизде да сага белек бар. Карма. Апельсин? Ура! Келгиле, аны баарыбыз чогуу жейбиз. Кубануу менен. Азыр. Ай! Карагылачы, эмне болуп калды? Эмне? Кана? Мына, бул эмнеге окшоп калды? 6 санына. Достор, а силер 6 санын эстеп калдыңарбы? Анан дагы Бир жолу жакшылап көрүп алгыла. Мына, ал китепте момундай жазылат. Мына мындай болгондо ал апельсинге окшош. Айланаңарды карап көргүлө. Анан силер алты санына окшош көп буюмдарды табасыңар. Айланадан алтын издөө бул абдан кызыктуу экен. Силер да издеп көргүлө. Эми коштошууга кез келди. Жакшы калгыла, достор. Кайрадан көрүшкөнчө. Жашыны.